Баарыңарга салам, сиздер менен Кечиримго. Мени тааныбагандар болсо, азыр эле каналыма өтүп кирип, мени менен таанышып алсаңыздар болот. Тааныгандар үчүн азыр ушул жерде лайк баскыла. Аккаунтка киргенде эле биринчи бул жерге «Тиркөө» дегенди басып, бул жерден «Тиркөө» кнопкасын басып, күнүнө акча алып турсаңар болот. 6 сомдон кирүү ийгиликтүү. Азыр менде, азыр жеке бөлүмгө өтсөм, 658 болчу, 300, то есть 358 болчу, 364 болуп калды. Бүгүнкү киреше 6 сом. Башкы бетте дагы бизде эмнелер күтүп турат? Башкы бетте «Подарок» деген жер бар. Бул жерден сиздер досторуңуздарды чакырсаңыздар, алар акча салышса, сиздерге бул жер доступно болуп калат. Мен эки жолу бул жерден 18 сомдон алдым. Бул жерден акча толуктоо, акча чыгаруу, акчанын кирип чыкканы, банк картасын бул жерден подключить этүү, акча алуу жазуулары деген жерден кирип көрсөңөр болот. Ийгиликтүү 340 сом акча чыгарган, мага 278 сом болду. Аны экранга көрсөтүп койдум. 25-август 15 саат 3тө акча чыгарган экенмин. 25, то есть 26-август күнү мага акча кайра келип түштү. Акча чыгарып, сиздерге көргөздүм, достор. Бул сайттан пока что сайт акча төлөп атат. Сиздерге мен гарантия бербейм эч кайсы сайтка. Почему? Потому что башка сайттарда эле өзүңөр көрдүңөр, жана мал саткан сайттарды, Напкоранч деген, дагы велосипед сайттарын, дагы бир башка сайттар бар болчу, аларды деле өзүңөр көрдүңөр, билдиңер. Бул сайт деле может ошол 2-3 айдан кийин, а может, бир айга жетпей жабылып кетиши мүмкүн. Ошондуктан акчаңарды бул жерге кирип, рисковать этип, акчаңарга күйүп калбагыла 1-2 сом акча табам деп. Если акча сиздерге зарыл боло турган болсо, зарыл акчаңарды бул жака киргизбегиле. Почему? Потому что сиздерге биринчи тарифте 700 сомго аласыздар, дагы 20 күн иштегенден кийин гана 700 сомду актайт экен. Может, бул сайт 20 күн иштебей калышы мүмкүн. Ошондуктан, достор, бул жерге кирип, акчаңарды, силерге зарыл боло турган акчаңарды бул жака кирип, коротуп, акчаңарга күйүп калбагыла. Андыктан эң жакшы жолу, мен конкурс кылам, достор. Инстаграм баракчама өткүлө, акыркы койгон постума, видеого комментарий, лайк, подписка боло элек болсоңуздар, именно подписка болуп койгула. Комментарийге любой сөз жазгыла, может, «Ютубтан келдим» деп жазасыздар, жазгыла. Инстаграмдагы комментарийлерди окуп, ошол комментарийден бир комментарийди рандомно тандап алып, ошол адамга 200 сом менден просто белек берилет. Ошондуктан азыр эле Инстаграм баракчага өтүп, Инстаграм баракчаны описание или же комментарийга калтырып кетем. Андыктан азыр эле өтүп, подписка басып, лайк басып, комментарий жазып кеткиле. Может, именно силер утуп калышыңыздар мүмкүн. Силер менен Кежиринго болду. Баарыңарга ийгилик, кийинки видеолордо көрүшкөнчө саламат болгула.